Ассалому алейкум, Ош кабар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, болбондар! Биз бүгүн ноокаттабыз, тактап айтканда, Насиридин Исанов айылдык аймагынын Жаңы Базар айылында турабыз. Жаңы Базардан жакшы өспүрүм кунан дыйкандардын, саяпкерлердин колунан сатылат экен. Сиздерге маалыматын беребиз. Ибиш ака менин жанымда турат, маалыматты берет. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, кандай өспүрүм болду, чогуу күбө болобуз. Лайк болсун. Мына, издеп жүргөндөр экранда көрүп турган номерлер менен байланышып, баасыны бышырып аласыздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Бою болду, токтоттук эми. Ибиш ака, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Аллага шүгүр, алхамдулилла, Аллага шүгүр. Кунанды сатууга койдуңуз. Ооба, ушул кунан. Мына жерде тавросы бар экен, орустун жылкысы окшойт түбү, э? Орус. Кулунун да ушу орустан келген. 27-20 болсо, ошондо мына 2020 болуп калабы? 2020-жыл. Ошондо жазга үч экен да жаныбар анда. Жоон жолпусунан келген экен. Сиз кулунунан бери кармайсызбы эми муну? Ооба, кулунунда келген мага. Колго жообуш элеби, жебичи териде турат, айтпасак да мындай. Ооба, жебичи жакшы, колго жоош, өтө жоош. Жазга бышты деп калдыңыз. Мына, тавросу менен эмес, туура келиш үчүн тишин дагы мындай астынан эме кылып коесузбу? Анан. Эми сүрүп тур да. Мына. Болду, бышты эми, бышты деп кое берели. 2023 дагы. Бою канча чыгат, бою өлчөндүбү? Бою 1,63. 63. Төрт казыгы таза, э? Таза, таза, Аллага шүгүр. Балдарыңыз минет окшойт, мына жаш, колго жоош, бала чакага. Балдарым карап минет. Ишик эмелери жок, а туяктары таза. Баары таза. Секин бастырсам, мына чаткаяктары дагы мындай кең экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кайтара берем, ушул жерден эле токтоп тур эми. Канчадан бери кармайсыз эми? Бул 5-6 айлык кулунда эле келгенби сизге? Жок, мага бул 1 жашарында келген. 1 жашарында. Ооба. Азыр алдыңкы такалары бар экен, э? О, төртөө тең бар, бирөөсү түшүп калды. Бирөөсү ана түшүп калыптыр. Такага туруштары жакшы, кыйнабайбы? Жакшы, жок, кыйнабайт. Ден соолугуна жооп бересиз? Ден соолугуна, кудай кааласа, жакшы ден соолук. Улак булак көргөнбү, көргөн эмеспи эми? Улак эми аз маз мына жердеги айылдын балдары өздөрү эле көрүп атат, анча мынча апарып үйрөтүп коюп атабыз. Үйрөтүп, өткөрүп коюп атасыз. Өткөрүп коюп атат эми, бул жаш нерсе. Жеңил элеби жеңилдиги? Аягы жеңил, Алла. Мына, бир көрсөтүп дагы коебуз, а, көрүүчүлөргө. Ооба, көргөзөбүз. Ушул жерден эми бастырып туруп, бияка кайтарып туруп, мындай. Балаңыз канчада окуйт, чабандес? 7де. Жетинчи класс. Сегиз. Сегиз, э, 9да экен. Кое берчи эми, укам. Мынакей, көрүңүздөр, жеңил экен бул мындай эме болгону менен, э. Ушу балдарыңыз эле чабып жүрөт? Ушу балдарым, ушу аяктагы үкалар бар, улак чапчу. Ошолор үйрөтүп койду. Үкаларыңыз үйрөтүп койду. Кое берчи эми. Мынакей, көрүп турасыздар, чапканда резкий, камчынын кереги жок экен, камчы иштебейт экен. Жок, бул жаныбар ушу камчы көтөрбөйт. Камчы көтөрбөйбү, камчы сүйбөйт. Камчы сүйбөйт бул. Узагыраак эле чабып үйрөтүшүптүр, э мындай. Узак чабылды ошо анча. Ямаш ондой мындай эмелери жок, а, аркага кетип. Ямаш ондой мындай жок. Жылоонун ичинеби, жылоону? Жылоосу дагы жакшы экен жаныбардын, э. Ошол жерден жылоолачы, жылоосун дагы көрөлүчү. Мынакей, тарбияны берип коесуз, а, буюрса. Кайтара берем. Эми жакшы энчи кылам деп алган адам болсо, дагы тарбиялап алат. Дагы тарбияны бериш керек кошумча. Мына, жылоосун дагы көрүңүздөр. Мына, көрүп турасыздар, жоон жолпу, жеңил дегендерге. Буну кайманат койгонсуз, кличка койбодуңузбу? Жок, койбодук эми аны. Алып келе берем, укам, токтот, баасын угайлы мына жерден эми. Токтотчу. Бул кое бергениңде кетет экен, э, камчысыз эле. Жакшы тарбия берсиңер эми. Ибиш ака, баасыны канча коесуз бул кунанга, быштыга деп кое береличи? Мунун баасын эми көп бийик айтпайлы эми. Буну сата турган болуп атабыз эми. Тириликке керек экен да. Жакшылык иштерге. Жакшылык иштерге. Ошого эми 350 000 деп эле койдум. 350 000 сом. Ооба, 350 000 сом деп эле койдум. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Кудай кааласа. Номерлериңизди айтып өтсөңүз. Мына, 350 000 сом деп баасы айтылды, туугандар. Быштынын баасыны экранда көрүп турган же биз айтып өткөн номерлерге чалып, баасыны бышырыңыздар. Номериңиз? 70 менен. +996 770 менен. 63. 63. 19 19. 19 19 номери менен байланыша бересиздер. Мына, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар. Саламатта калыңыздар.